Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, hurmatlı kırgızstanlıklar, hurmatlı nasuyçiler. Bu yerde sizlerge bir özgüçe Toyota Mark X ülgüsündögü ötü jasalgalar menen jasalgan bir Toyota Mark X ak түстөгү унаасы базарга чыгыптыр. Ушул унааны сиздерге азыр көрсөтпөйүн. Сиздер ушундай өтө жакшы жасалган унааны жакшы көрөт болушуңуздар керек. Издеген болсоңуздар эгерде биз аны сиздерге жылы объем баасы канча сурап жатат ошолордун баарын сиздерге азыр көрсөтөбүз. Мына дөңгөлөктөрүн да эле карасаңыздар, бул жерге өтө жапыз жайгашыптыр. Анын арты алды эки чети кошумча юбкалар да жасалыптыр. Эгер ачыгы да. Мына марктын ичинде карасаңыздар, Toyota Mark X унаасы. Бул жактан көрсөңүздөр эми Toyota Mark X 196 пробег экен, 2.5 объем. Жылы 2005, баасы 8700 доллар. Азыр биз бул жактын ээсинин номерин алып көрөбүз. Мен номерин сатып алышмын. Номер тиякта жазылды. А, номер жок экен, актачы. Бул жагында эле. Номер 703. 0703. 300. 300. 194. 194. WhatsApp бар. WhatsApp бар, ушундай эле номерде. Мына ушундай бул биринчи жолу базарга. Биринчи жолу чыктыңызбы экен? Биринчи жолу базарга чыгып атат экен. Шашыңыздар ушундай жакшы маркты колдон чыгарбай. Эгерде Toyota Mark X унаасын издеп жүргөн болсоңуздар, көрүңүздөр ушул. Даяр жасалыптыр да.